Oşon üçün İmam Fahruddin Ar-Razi munday deydi ekan tafsirinde. İnne sahibel karamet la yastanisu bitilkel karamet. Keremet esi oşol keremet de hiç kaçan kütpüş gerek. Bal inda zuhuril karamet yasiru khawfu min Allah Teala şat. Tetirince çınığı oğliyalar bir keremetti görse Kudaydan korkut ken gayr hoş beter. Ne olup ketti? Men uşu adaşıp ketpeyin. Allah Teala mağa bir sınav berip koyup olsa eken dep. Kayra keremet oğliyalar bir keremet görse oşol keremet körgöndö al maktanıp men silerden başka çamın men bir dengelge jettim. Mağa salam aytkıla anan keyin mağa mındай мамиле кылла деп айткан. Тетиринче Кудайдан коркуп кечирим сурайткан да. Bel inde zuhur keramet yasiru khawfuhu min Allah ashad. Allah Taala'dan köyrök korkup başlayt. Jana Allah'tın kaarından köyrök etiyattanıp saktanıp başlayt. Анткени бардык оолия ушул нерсе истидрач болуп калбасын, кыяматта Аллах Таала берип туруп, кыяматта ушул ахиретте жаза катары болуп калбасын деп любой оолия коркуп чочуй турган маселе экен. Ошондуктан бардык оолияларга Аллах Таала керемет берген күндө деле алар кереметти негизги рычаг кылып колдонбойт дейт да. А бизге берсечи, аз жөнөкөй эле бир ишара болуп кетсинчи кулагыңа, бирдек ишара болуп кетсинчи, оо деп мактанасың да. Кулагыңа минтип койду мисалы. Куптан болду деген бир үнү кылды. Аны жин айтып атабы, шайтан айтып атабы, же периште айтып атабы, өзүң деле өлбөйсүң. Элдин баарын айтасың, оо мен кулагыма бирдеке болду, мен бирдеке болуп атам, мындай болду дейсиң да. Аулиялар Алладан болгон кереметтер ушунчалык деңгээлде жашарат дейт да. Ошондуктан канчалык деңгээлде бул мындай да, ушул эреженин бир туугандар жакшы билип алыңыздар. Кандай гана оолия болбосун, кандай гана тарикат жолунда, тасавуф жолунда, суфизмди карманган адам болбосун, кайсы уровенге жетпесин, шариаттан кылчалык кыя баспаш керек. Беш убакыт намаз как положено болуш керек. 30 күндүк орожо как положено жайында болуш керек. Анан кийин мен бир деңгээлге жеттим, анан кийин мага намаз фарз эмес десе, анда ал адашкан жолго түшүп кеткен. Анда ал адам адашкан, тарикат туура эле, бирок ошол адам өзү адашкан. Ошол адам оңдош керек. Ал адамга бир жактан вирус кирген адам болуп эсептелет да. Ошондуктан биринчи очуретте оолиялар эч качан кереметке таянбайт. Керемет бул келип кетчү нерсе. Аллах Таала каалаган учурда берет, каалаган учурда алып коет. И кереметти оолия мен каалаган учурда момундай керемет кыла алам дей албайт. Бул Алладан жөн эле Алла каалаган учурда берип, каалаган учурда алып коюучу нерсе. Бирок ошондой болсо дагы инсан, мусулман адам баласы өзгөчө ошол аулиялар кош бетер керемет болгон сайын ошондон уялып, тартынып, мынагул жерде тафсирде Имам Рози айткандай, тетиринче оолиялар кереметти көргөндө Кудайга болгон жакындыгы кош бетер күч алат дагы, ошол эле кезде Кудайдан болгон коркуусу күчөйт дейт да. Э Алла, ушул нерсеңди көрсөттүң го, бирок мени бир жаман жолго сала көрбө, өзүң туура жолуңда бекем карма деп Аллах Тааладан коркуусу күчөйт дейт. Андан кийин ал эми экинчи истидраж деген маселе бар. Истидраж деген бул Кудай жолунда жүрбөгөн, бирде намаз окуп, бирде намаз окубай, же болбосо намаз деле окубайт, бирок жанагындай бир нерселерди айта берсе келе берет да. Кокуктан совпадение боло берет да. Анан ити ошонусуна таянып алат да. Мен уже анан өзүнүн мындай жанагы орусча айтканда ясновидящий деген сыяктуу болуп уже баштайт да, уже алдын ала нерселерди айтып тиги көз ачыктык кылып баштайт. Кудай сактасын, аузу билла, бул чыныгы истидрач болот. Анткени келечекти бир гана Алла билет, кайыпты бир гана Алла билет. Аллахтан башка кайыпты эч ким биле албайт. Демек эгерде бир адам келип туруп ушундай нерсени айтып баштаса, мындай болот, андай болот деп эле, ошол нерсе болуп баштаса, демек бул эмне? Бул истидраж дейт да. Анткени биринчиден анын намазы жок, такваалыгы жок, акыйданы билбейт, фикти билбейт. Анан келип айткан сөзү туура чыгып атат. Демек Алла Таала буга ошондой нерсе берип атат. Бул истидраж кыяматта жазасы эселениш үчүн Алла Таала бул дүйнөдө айтканы дегендей кылып коет экен да. Кудай андайдан сактасын. Анан муну өзү ойлоп баштайт да, значит мага Алла Таала керемет берди, мен керемет болуп атат деп ойлой баштайт. Анан мен ушул кереметке өзүн татыктуу көрүп баштайт. Анан бөлөк бирөөлөрдү паска уруп өзүн жогору көтөрүп баштайт. Анан ошол кезде түшүнүп баштайт, керек болсо Алла Таала мендей оолияны азаптабайт деп баштайт да. Мен мага уже азап болбойт деп баштайт. Наузу билла. Мунун бардыгы ошондой. Анан этегинде келип туруп анан коркпой да калат да. Эй Алла, ыйман менен жанымды ала көр,
İman yolunda kadamını bekem kıl diye kalat. Kak bu da Allah Teala'dan garantiye verilgende özün tümele, ölse tümele, beş kavara turganda özün uverenliği yürüp kalat deydi. Bunun vardı istidraç. Bunday nerseden oğlak oluşuz gerek. Bu ne tolka tarikatçılarda, bu tasavvuf yolunda yürgen dönemez. Kajdi Müslüman da bol kalışı mümkün. Demek uje, sen kokurogun doş ol nerse payda oldu, bu apasını nerse, bu öte korkunçtu nerse, bunun zapkısını çekip kalışı mümkün. Anda Allah Teala bizden ошол неме өзге карайт. Окуган намаздан мурун сенин кыласыңа карайт. Намазды окуп атасың го, бирок көкүрөгүңдө жана тип керсейип турсаң, керсейип окуган намазыңды кабыл кылбайт Аллах Таала. Сыртыңда намаз окуп атасың, элдер сени айтат: "Оо, 5 убакыт намазды ушул жерде окуйт, биринчи саптан кетпейт" дейт. Бирок көкүрөгүңдө керсейип, өзүңдү башкаларды тозокко, өзүңдү жаннат деп эсептеп атасың. Каяктан сенин намазың кабыл экенин билбейсиң өзү. Ошондон бу окшогон нерселердин бардыгы эле мусулмандарда болот. Арак ичкендерди шайтан арак менен мазгырат экен. Туура эмес жолдогуларды шайтан туура эмес жол менен мазгырат экен. Намаз окугандарды шайтан намазды азгырат да. Үшүнтүп азгырат. Намаз окуган адамды арак ичтеп сени азгырбайт. Сен тамек чектебейт, анткени сен жин тамек чекпейсиң. Сен намаз окугансың. Сен орак ичпейсиң. Сен тетири жолго барбайсың. Сен уурлук кылбайсың, сен алдамчылык кылбайсың. Шайтан сага өзүңдүн хоту менен келет да. Демек, сага намаз менен эле келет. Ошон үчүн ушул ошол нерселердин баарына келгенде шариатта бекем болушубуз керек, масхаптан чыкпашыбыз керек, анан рия жана хасат деген маселелерде этият болушубуз керек. Ошон үчүн жүрөк амала дельне болот. Жүрөк амала өзүнчө эсептелет, сырттан кылган амалың өзүнчө эсептелет. Сырттан намаз окуп атасың, жүрөгүңдө күнөө кылып атасың. Жазылабы десе жазылат. Анткени шариаттын өзгөчөлүгү ошондо. Тобо кылышка. Ошон үчүн сыртыңда бирөөнү уруп койсоң, сөгүп койсоң кандай тобо кылгандай эле, көкүрөгүңдө бир күнөөнү ойлосоң, ошол күнөөң үчүн да кадимкидей эле тобо кылыш керек. Аллах Таала көрүп турат, угуп турат. Эл билбейт сен көкүрөгүңдө кылып аткан күнөөңдү. Аялың да билбейт, балаң да билбейт. Ошол көкүрөгүңдө кылган күнөөнү аялыңа, атениңе, балдарыңа киргизбей күнөө кыласың. Өзүң эле билен, даже эң жакын досуңа да ал күнөөңдү айтпайсың. А бирок жаратуучу көрүп турат да. Ошол күнөөдөн тобо кылыш керек. Ошол күнөөдөн тобо кылдыңбы? İçinde de sen çistisin. Sırtında da 5 vakit namazı kalmayı okuyorsun. Riyadan tazasın, hasattan tazasın. Oşonda sen çınığı paygambarın tatlı ümmeti olasın. Kıyamatta paygambarın yüzün uyalbay, tikteyi turganday dengeli olasın. Anan kayakta için tolo gir bolsa, için tolo hasat bolsa, riya olsa, namaz okudum de maktanıp bardın, ben 40 yıl namaz okudum, 50 yıl namaz okudum dedin. Жүрөгүң кашас чыгып атат бияк. Жүрөгүңдөгү сасык жыт, жанагындай күнөөнүн жыты, сасык жыты аңкып атат. Но мечитке жана кээ бир эмелерге барсаң, тиги ушунчалык ачуунан мурдуң эмес көзүң ачып кетет го. Ошондой болгондой деңгээлде жүрөгүбүздө кир, күнөө ушунчалык деңгээлде бизде эмне кылган? Уялап калган. Ошондуктан Алла Таала ушундай истидраждан сактасын дейт.